интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы мамытовтун жердеши ии байкушум атаң ушунча бай туруп бир времянка салып бербей койдубу салык кызматы төрага талант мамытовдун эки миң жыйырманчы жылдын жыйынтыгы боюнча декларацияда көрсөтүлгөн мүлктөрүн жарыялады маалыматка ылайык өткөн жылы ал жети жүз үч миң сом киреше тапса анын беш жүз элүү миң сомун чыгашалаган ошондой эле ага тиешелүү турак үй автоунаа жок буга ылайык төраганын жердеши азиза абдырасулова ага боору ооруганын жазып сарказм менен чымчып өттү ии байкуш кайним турдумамат агам ушунча байлыгы менен сага бир времянка салып бербей койдубу гүлай жеңем деле айтып десе болот эле го каап агамдарга бир жолукканда айтпасам капа болбо элге кызмат кылып турсаң баары табылат бишкектеги баягы биз агаң экөөбүз барган квартира өзүңдүкү эмес турбайбы деп жазды төраганын декларацияда көрсөтүлгөн мүлктөрүнө таң калып бир жагынан боору ачыгандардын саны арбын депутат алимбеков атазовга жооп берди Бүгін 8 декабрда жогорку кеңештин жиынында депутат нурбек алимбеков кесіптеші Шайлобек атазовдун 28 сегизинчи ноябрда парламентке депутаттарды Төлөйкен төлөйкөн округундагы мыйзам бузулар білдірі билдирүүсүнө жооп берді. Бүгін күнді Төлөйкен шайлоо округунда бір нече фактылар менен қармалып, видео тасмалар менен мыундай болуп мондай болуп кармап турган акчалары менен он миң жүз элүү миң тергөөчү далилдеп тастыктап айыбыны мойнуна угузуп нурубек алимбековдун жээни штабтын жетекчиси акча таратуу боюнча айыбы монуна угузулган жеринен сотко өткөрүп атканда бул жерде ош шаардык прокурорунун орун басары токтосунов куттубек жарым сааттын ичинде ишти кыскарткыла деп буйрук берип атат урматтуу курманкул токторалиевич сиз башкы прокурор катары бүгүнкү күндө ушул мыйзамды көзөмөлдөп тұрған патриот элдин уулу катары чындық сүйлөп жүрген инсан катары ушул ош прокуроруның прокурорунун әрекетіне, ошол жердеги өзүнүн кызматынан кыянаттык менен пайдаланып жаткандыгына баа бербейсизби мына дагы кандай далилдер керек мына Meni 17 el taza gelip sayladı. Uşul yerde men ıyık tribuna da ayıttır vaytam. Kuday'dan aldın da Bir son pul saylağıla de bergen yok mu? Bırak eli özü. Kelip Karapayım el gelip sayladı. Eğer uşul elden ümütün dağı, uşul işe enişte dağı sındıra olsok bolsoğ. Koşamatçılar menen, prokurorlar menen. Mına uşul yerde şağırdık içkişler başkarmalıkın norun basarı. Alim kulu abil. тергөөчүнү кысымга алып атат сотко өткөрбө деп эмне сотко өткөрсөңөр айыбыңар ачылып калабы а бул жерде кылмышы мойнуна угулуп далилденип тастыкталгандан кийин эмне үчүн сотко өткөрбөй атасыздар мындай болуп атат урматтуу депутаттар мени коррупцияга алынган он жыл болу коррупциялык немелерге кол койгон деп айтып атат мына өзү билесиздер акча каяктан келип атат ош шаарындагы көрінек жарнактын бардығы атазытқы жайнап кетті. Мені эки екесе көп қаяқтан акчалар ошол каяктан баардык элдин баары билет кайсы отқанын емде ол эмне болуп күні өзүнүн күнөөсүн башка адамдарга өткөрүүнү жакшы өздөштүрүп алыптыр мына ул азыркы сүрөтүндө көрсөткөн мына колу менен кармап турат деген фактысы бул милиция кызматкерлерине берилген Бұл эч қандай мыйзам бузуу эмес бул агитатордун айлыгы ошол айқы адамдын тең банк аркылуу төлөнүп патент алынып бардығы мыйзам чегинде болгон үчүн милиция кызматкерлери буну кыскартышты ал нерсенин үстүнөн дагы милиция кызматкерлерине прокуратурага дагы көй жаап кетип ұтат, бул боюнча дагы өзүнчө жооп болот деп айтып биз керек болсо 2 аралық бар. Ноқатта 50-60 тоғыш мүмін женгендер жігітше қолын қысып, ойын алуатат женгіште. Спортсмен болсын, спортсмендік қылып тұрып, еркекше женгіш женгілгенің ойын қалықшыды да біліш керек. Доғыштары күмен жаратқан ұчастықтар текшерілет. парламенттик шайлоодо добуштарды автоматтык түрдө эсептеген урналардын ишин текшере турган көз каранды эмес техникалык топ ишин бүгүн сегизинчи декабрда баштай турганын борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы нуржан шайылдабекова билдирди анын айтымында алты партиядан күмөн жараткан алты жүздөй участок боюнча арыз даттануу түшкөн алардын жүздөн ашуунун кол сынактын протоколдору жарыялангандан кийин кайра кайтарып алышкан автоматтық эсептөөчү урналар боюнча бардық маалыматтар системаға киргізілді. қол менен саноо протоколдорун киргиздик графикалык көчүрмөлөр бар ар бир партия менен ошол участокторду қарап көрсөк бізден адистер ар бир партия менен іштеп чықса, шайылдабекова арыздар Атамекен, бүтін бүтүн кыргызстан альянс ишеним азаттық жана эл үміті партияларынан түшкөнүн белгилеп күмөн жаратқан участоктор бойынша тактоо иштери партиялардың жана байкоочулардын катышуусу менен өткөрүлөөрүн кошумчалады жыйырма сегизинчи ноябрда кыргызстанда парламенттик шайлоо өткөн добуштар адегенде автоматтык эсептөөчү урналарда андан кийин колго саналып жыйынтыгы боршайкомдун сайтына жарыяланды бири бирибизге ден соолук кааладык мелис турганбаев менен дастан бекешов жолугушту жогорку кеңештин депутаттыгына бишкектин октябрь райондук округунан талапкер болгон мелис турганбаев менен дастан бекешев элдешти Бұл туралы дастан Бекешев социалдық тармақтағы баракчасына жазды шайлоодон кейін бардық талапкерлер пикир келишпестиктерин жоюшу керек ошондуктан мелис байке менен жолуктук октябрь районунун көйгөйлөрүн айтып бірі-бірі өзге ден солық қаладық деп жазды ал Бұға чейін мелис Турганбаевтың ыйгарым укуктуу өкүлү дастан Бекешев жана анын командасы тарабынан шайлоодо мыйзам бузуулар болгонун бергілеген. тактап айтканда үгүт иштерин каржылоодогу мыйзам бузуулар катталганын дастан бекешев жашы жете электерди үгүт иштерине тарткандыгы айтылган борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында бшк төрайымы нуржан шайлдабекова жумушчу топ тарабынан тиешелүү чечимдер кабыл алынганын айтып дастан бекешевтин ыйгарым укуктуу өкүлүнө жазуу жүзүндө эскертүү жана айып пул салынганын билдирген жумуш ордында спирт ичимдигин ичкен райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчисинин орун басары кетті. ленин райондук ички иштер башкармалыгынын жетекчисинин орун жанара мусаева ээлеген кызматынан бошотулду Бұл тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады маалыматка ылайык аталган кызматкер жумуш спирт ичимдиктерин колдонгону айтылды ал кызматтык эрежени одоно бузганы үчүн кызматынан бошотулду аталган факты боюнча кызматтык териштирүү жүргүзүлгөн мындан тышкары жанара мусаеванын бир тууганы эки миң он алтынчы жылы киши өлтүрүү боюнча айыпталып кочкор райондук соту тарабынан үч жылга эркинен ажыратылган бирок бул факты жанара мусаеванын ээлеген кызматына эч кандай таасири тийбегени ведомстводо белгиленген казакстан кыргызстанга аскердик техникалык жардам берет казакстан кыргызстанга аскердик техникалык жардам көрсөтмөй болду мындай чечим кыргыз казак өкмөт башчылары акылбек жапаров менен аскар маминдин нурсултандагы сүйлөшүүлөрүнөн кийин кабыл алынганын коңшу өлкө өкмөтүнүн маалымат кызматы билдирди өкмөт башчылар соода экономикалык инвестициялык суу энергетика транзиттик транспорттук аскердик техникалык чөйрөлөрдөгү агро өнөр жай комплекси өнөр жай кооперациясы жана саламаттык сактоо тармагындагы кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулашты сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында борбордук азия аймагынын коопсуздугун камсыздоо алкагында кыргызстанга акысыз аскердик техникалык жардам көрсөтүү жөнүндө өкмөттөр аралык макулдашууга кол коюлду россиялык блогер алып чыккан кыздын абактагы апасына жардам берилет юстиция министрлиги россиялык блогер алып чыккан кыргызстандык кыздын абактагы апасына укуктук жардам берет бул тууралуу аталган министрликтин маалымат кызматынан билдиришти маалыматка караганда министрлик айнуранын апасынын ишин карап жатат юстиция министрлиги ушул жана башка иштер боюнча көйгөйлүү кырдаалдарга мониторинг жүргүзөт жана мүмкүн болгон юридикалык колдоо көрсөтүү үчүн жардам берет деп айтылат маалыматта белгилей кетсек москвада иштеп жүргөн кыргызстандык кыз блогер менен маектешүү учурунда апасы карызга батып мунун айынан камалып кеткенин айткан дава деген каймана аты менен таанымал блогер давид макунян анын карызын төлөп апасын абактан чыгарууга жардам берүүнү убадалаган ошондой эле ал айнуранын кыялын орундатып дубайга өзүнүн командасы менен кошо эс алууга алып кетти акжол махмудов жана роман власовдун беттеши бишкекте өтүшү мүмкүн олимпиаданын эки жолку чемпиону роман власов менен токио эки миң жыйырма жайкы олимпиада оюндарында күмүш байгеге ээ болгон акжол махмудовдун беттеши бишкек шаарында өтүшү мүмкүн бул тууралуу акжол махмудов социалдык тармактагы баракчасына жазды жакында машыктыруучулар менен беттештин күнүн жана ордун белгилейбиз азыртадан эле сүйлөшүүлөр жүрүп жатат беттеш бишкекте өтүшү мүмкүн рома макулсуңбу деп жазды акжол махмудов сентябрь айында роман власов акжол махмудов менен килем үстүндө күрөшүү ниети бар экенин билдирген кийинчерээк власов акжол махмудов менен боло турган күрөштү эртелетүү керектигин белгилеген интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар